Бишкек шаарындагы мамлекеттик тарых музейинде Кадамжай жаштарынын ынтымагын жана достугун бекемдөөгө багытталган коомдук фонддун ачылышы өттү. Иш-чара Кыргыз Республикасынын гимни менен башталып, анда бир канча саясатчылар, жеке ишкерлер, илимий кызматкерлер жана студенттер катышышты. Ошондой эле шоу-бизнес өкүлдөрү да өз таланттарын тартуулашты. Мода жаатында ийгиликке жетишкен жаш дизайнерлердин көргөзмөсү өтүп, бийчилердин бийи менен коштолду. Кадамжай жаштары фондун түзүүчүлөрдүн айтымында, фонддун негизги максаты Кадамжай эле эмес, башка райондордун да жаштарын ынтымакка чакыруу, достук мамилени бекемдөө болуп саналат. Биздин бүгүнкү ачылуу фондубуздун максаттары болуп, азыр бүгүнкү күндө Бишкек шаарында окуп жүргөн, билим алып жүргөн, көптөгөн ийгиликтерди жаратып келе жаткан жердештерибиздин арасындагы ынтымакты, биримдикти орнотуу болуп эсептелет эң негизинен. Бул фонд келечекте мекенди өнүктүрүү боюнча студенттер арасында конференция, райондук деңгээлде маданий жана спорттук оюндарды уюштурмакчы. Аны менен катар билим, кайрымдуулук тармагында да бир топ иш-аракеттер өткөрүлмөкчү. Аталган саамалык жогорку деңгээлде өтүп, келген коноктор көтөрүңкү маанайда тарашты. Шаркан Абдуллаева, Денисламбек Бейшембаев, Марва студиясы.